Мен Кыдыров Нуратан, Бишкектен болом, ушул жерде жашайм. 2020-жылы ОРТдан 218 балл алгам. Манасты тандап, ушул жака өткөм. Азырлыктан өтүп, бир жыл түрк тилин үйрөнүп, азыркы учурда биринчи курста окуп келатам. Мен интернеттен баягы ар кандай отзывдарды, биякта окуп жүргөн адамдардын видеолорун, блогторун карап, анан биякта жакшы мугалимдер, деги атмосфера жакшы экенин көрүп, ушул жака тапшырайын деп. Өзгөчө мен жездем ушул жерден окуп өткөн, анан Манастын компьютер инженериясын мактап кеткен болчу да, ал дагы бир аз таасир этти окшойт. Бүт биздин территория боюнча Wi-Fi бар, ал абдан жакшы. Өзүбүздүн сайтка катталган номерибиз менен, паролубуз менен кирип, Wi-Fi менен колдоно беребиз. Ошол сайттын дагы өзүнүн плюсу бар, анткени биздин бааларыбыздын баары, ар кандай кружоктор, активностьтардын баары ошол сайтта топтолгон. Ар кайсы жактан журналдар менен издеп жүрбөй, интернеттен карап алса болот да. Андан тышкары китепкана албетте плюс. Биз бир нерсени, эски китептерди же болбосо интернетте кыргызча жок нерселерди барып ошол китепканадан окуп, билип, сабакка керектүү материалдарды топтоп киребиз.